Аузу биллахи. Бисмиллахи рахмани рахим. Урматтуу момун мусулмандар, бүгүн мен сиздер менен башкаларды оңдоодон мурда өзүңөрдү оңдоңуздарчы демекчимин. Адам башкалардын кемчилдигин көрүүгө ашыгат, ал эми өзүнүн каталарын унутат, көрбөгөнгө аракет кылат. Чыныгы мусулман а дегенде өзүнүн оңдоону талап кылыш керек. Аллах Таала Бакара сүрөсүндө 44-аятында мындай деп атат: Аузу биллахи. Бисмиллахи рахмани рахим. Атамуруна наса балбир. Силер китеп Тооратты окуп туруп, адамдарды жакшылыкка буйругула. Ватансауна анфусакум ва антум татлуна алкитаба афала таакилун. А өзүңөрдү унутуп коесуңарбы, акылга келбейсиңерби деп бизге Аллах Таала кайрылып атат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам мындай деп айткан: Бактылуу адам өз кемчиликтери менен алек болуп, башкалардын каталарына көңүл бурбаган деп бизге пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам эскертти. Урматтуу момун мусулмандар, бирөөнүн башында чөптү көрүп, өзүбүздүн башыбыздагы төөнү көрбөй калгандай болбой, бирөөнүдөн жамандык издебейли, дайыма жакшы нерсени издеңиздер. Саламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.